Биздин темабыз бул ата энелер мектебинен алынган үзүндү. Ата энелер мектеби, өзүңүздөр билесиздер, былтыр биздин билим берүү министрлиги менен буйрук менен келе баштадык. Азырынча ушул мектептерге, ар бир мектепте ата энелер мектеби ачылсын деген буйрук келген. Бирок биз өтүүчү программа, бул Parent School деп аталат. Бул программа 3 күндүк программа. Именно ушул мектептин ата энелери мектептин өнүгүүсүнө салым келтирүүчү бир аспект болуп эсептелинет. Бул эң маанилүү аспект болуп эсептелинет, анткени ата энелери көбүнчөсү бала үйүндө тарбия алат, ал эми мектепте болсо бир 5-6 саат болсо дагы, ошол 5-6 сааттык биздин берген билимибиз, андан тышкары тарбиябыз толук кандуу балага жетпейт.